Балаңыздын сабагы начарлап, окууга такыр көңүлү келбей жатса, аны урушуп, наказывать этип, башка көзгө койгулап, өзүңүздүн настроениеңизди түшүрүп, анын настроениясын түшүргөндөн көрө, андан көрө ал балага жардам бериш керек. Мен ушундай витамин берем балдарыма, балдарым сабакты жакшы окушат. Биздеги үйдөгү студенттер дагы ичишет. Бул витаминдин составында глицин бар. Глицин — это корм для мозга. Биотин бар, Б витаминдин түрү бар. Памятти жакшыртат, ырларды сонун жаттап, ар бир теманы ушундай сонун кабыл алып калышат, кабыл алууну жакшыртат жана көзүнө да жакшы. Азыр көп балдар очки тагынып калышкан, анткени окуусу да телефондо, оюну да телефондо. Бул витамин канча жолу ичесиз, кандай кылып аласыз, мага Ватсабыма жазсаңыз, айтып берем. Жеткизүү баардык жерлерге бар. Баасы 525 сом. Мага жазсаңыздар, скидка менен алып берем.